жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо өнөктүгү Чүй облусунун аймагында өз убагында башталып калктын шайлоого катышууга болгон активдүүлүгү байкалат. Уюштуруу иштери өз деңгээлинде болгондуктан шайлоо тилкелеринде эч кандай деле кыйынчылыктар жок. Бизде ушул шайлоого башта 2 айдан бери даярдыктар жүрүп атат. Бизде негизи жалпысынан 2730 иш шайлоочубуз бар. Бүгүнкү күндө азыркы шайлоо кудай буюрса бүгүн башталды. Баардыгы жакшы, жайында аппараттарыбыз баардыгы иштеп жатат. Азыркы 1 саат аралыгында 40 жаран келип өздөрүнүн добуштарын берип кетишти. Кечээ күнү болсо биздики адреске чыгып уездный урнабыз башталган. Бизге негизи жалпысынан 6 адресибиз бар болчу. Арыздар менен кайрылган алардын көбү ден соолугуна байланыштуу үйдөн чыга албай калган, ушу майыптуулугу бар жарандар болчу. Аларга барып келдик кечээ күнү. Анан бүгүн буюрса ошо шайлообуз жакшы жүрүп атат. Шайлоого чейин Чүйдүн баардык райондорунда өнөктүктү таза, так, конструктивдүү өткөрүү боюнча партиялардын өкүлдөрү менен жолугушуу өтүп, өз ара меморандумга кол коюлгандыктан түшүнбөстүктөр кездешкен жок. 2996 шайлоочубуз бар. Анын ичинде бир 4 шайлоочубузду үйдөн шайлатып келдик кечээ күнү. Алардын ичинде оорулуулар бар, баса албагандар бар. Анан бүгүн кудай буюрса жакшы. Баары тең жакшы өтүп атат, очередке туруп кирип атат. Эч кандай мына ызы чуу эме жок. Кыздар да жакшы иштеп атат. Байкоочулар отурат. Байкоочулардын баары отурушат келип. Бүгүнкү өтүп жаткан шайлоонун өзгөчөлүктөрү бар. Бул шайлоонун таза, эл ичинде тургандай шарттары бар экен дешет шайлоочулар. Эми биз илгертеден бери эле шайлоону майрам катары көрүп келгенбиз. Дайыма катышабыз. Эми мурункудан артыкчылыгы азыр баары тең электронный немеде болуп калыптыр. Мурунку неметкен акча берип, анан тигини обещать этип, муну обещать этип сүйлөгөндөр азыр жок экен. Мен ушунусуна ыраазымын. Мына азыр кирип шайлап чыктык, баары ойдогудай эле мына шайлоо участогунда ары бери басып жүргөн бир киши жок. Ар кимиси өз каалагандарын тандап алып атышат. Президентибиздин айткандары шайлоого катышкыла дегендери абдан туура болуп атат. Анткени ар бир инсан өзүнүн оюн билдириш керек. Чүй облусунда жалпысы 369 шайлоо тилкелеринде 602825 шайлоочу катталган. Бардык шайлоо участоктарында электр энергиясы, интернет байланышы, жылуулук сыяктуу зарыл болгон шарттар түшүлүп, коомдук коопсуздук камсызталган. Сталбек Абдыраев, Мирлан Жаныбеков, ЛТР каналы, Чүй облусу.